Византия империясы эмне себептен кыйрады? Византия империясы же Чыгыш Рим империясы. Орто кылымдарда эң күчтүү бийликтин 3 борборунун бири болуп турган. Византия 395-жылы Рим империясынын бөлүнүүсүнүн натыйжасында пайда болгон өлкө. 395-жылдан 1453-жылга чейин Мухаммед аль-Фатих багынткан жылга чейин, тагыраак айтканда дээрлик 10 кылымдан ашуун өмүр сүргөн бул империянын аймагы аябагандай чоң чөлкөмдү камтыган. Византиянын курамына Балкан жарым аралы, Кичи Азия, Сирия, Палестина, Египет, Киренаика, Месопотамия, Армениянын бир бөлүгү, Эге деңизиндеги аралдар, Кипр, Крит, Родос жана башка аралдар, Крым жарым аралдарынын жарымы кирген. Юстиниандын доорунда Византия империясы аябай өнүккөн. Анын падышачылыгы 7-кылымда болгон жана ошол кездеги империянын аймагы алдаганча кеңейген. Анын экономикасы узун жылдар боюнча Европа жана Эге деңизиндеги эң күчтүү экономика болуп турган. Константинополь маданият жагынан дүйнөлүк борборго айланган. Калкынын саны боюнча эң ири шаарлардын саппашында болгон. Индия, Иран, Кытай жана башка мамлекеттер менен соода жүргүзүлгөн борбор дал ушул кездеги Стамбул шаар эле. Византия империясынын эң маанилүү өзгөчөлүктөрүнүн бири 1000 жылдан ашуун убакыт бою тирүү калуу мүмкүнчүлүгү болгон. Бул жетишкендик аймактын куралдуу коргонуусунун натыйжасында эмес, дипломатиялык ишмердүүлүктү ийгиликтүү жүргүзүүнү камтыган административдик мүмкүнчүлүктөрдүн натыйжасында болду. Мунун арты менен Византия империясы ар кандай маданияттардын өз ара аракеттешине жол берген маданий көпүрө болуп турган. 29 май 1453-жылы сыпаттары хадистерди сүйүнчүлөнгөн инсан Мухаммед аль-Фатих тарабынан Константинополь осмондордун колуна өтөт. Стамбул деген атталат. Акыркы император 9 Константин ошол эле күнү согушта курман болгон. Константинопольдун багындырылышы менен орто кылым доору аяктап бүтүндөй батыш чөлкөмүндө атүгүл дүйнө жүзүндө кайра жаралуу Ренессанс доору башталганын тарыхчылар айтып келишет. Византия империясынын чөгүшүнүн натыйжасында тарыхтын нугу алмашкан, өзгөргөн. Убагында дүйнөнүн борбору болуп турган Византиянын кыйрашына эмнелер себеп болгон? Келиңиздер, тизмектелген факторлорду карап көрөлү. Империялардын кыйроо себептерин иликтеген француз тарыхчысы Жерар Вальтер La Ruine de Byzance аттуу эмгегинде Византияны чириткен, кыйраткан себептерди иликтейт. Бул окумуштуунун корутундуларын бир нече пунктта кыскача баяндаганга аракет кылалы. 1. Византия батышты туурап европалыктарга окшошуу үчүн өзүнүн идентификациялык өзгөчөлүктөрүн, өзгөчө каада салтын, кийим кечесин, тамак ашын, музыкасын, тилин өзгөрткөн. Византиялыктар көбүнчө Италияны туурашкан. 2. Император баш болуп бийликтегилердин ысырапкерчилигинен жана көрнөктүүлүгүнөн мамлекеттин чыгашылары көбөйүп, салыктын жана инфляциянын өсүшүнө алып келген. Мунун натыйжасында экономикалык жана коммерциялык кыйроо орун алды. Узун убакытка созулган экономикалык кризис элди аябай кыйнады. Элдер чет элдик үстөмдүктү саамай башташты. 3. Император баш болуп Византиянын башкаруучулары катачылык кетирип, оппоненттеринин оозун эң катаал жол менен жаап, өзгөчө соттор түзүлүп, мыйзамдар бузула баштаган. Албетте, бул ички тынчтыкты бузуп, элди бийликке каршы кылганга аракет болгон. 4. Эл бийликти суракка албай, кайдыгер болуп, өзүнүн пайдасы үчүн бийлик менен көрүшкөндөрдөн жүзүн бурушкан. 5. Акча табуунун ар бир жолу мыйзамдуу, ал эми коррупциянын бардык түрлөрүнө уруксат деп кабыл алынып калган. Бул өз кезегинде паракорчулуктун, уурулуктун, коррупциянын терс таасирин күчөткөн. Ар бир нерсеге экономикалык жактан мамиле жасалып, курмандык, патриоттук, сүйүү сыяктуу сезимдерди шылдыңдашкан. 6. Бийликтегилер элдин кыйналып жатканын жаап жашыруу үчүн тынымсыз хан сарайларды куруп, шаан шөкөт менен той аштарды уюштуруп, көрктүү кийимдерди кийишип, шаңдуу жашап келишкен. 7. Диний сезимдер талкаланып, адеп ахлак бузулган. Европаны туурагандар тарабынан коомчулук кумарга жана оюн зоокко азгырылган. Атүгүл дин кызматкерлери да адепсиздикке берилип кеткен. Алар ар кайсы жол менен мүлк ээси болууга аракеттенип, капчыгын толтуруу жагынан жада калса ыймансыз спекулянттарды да артта калтырган. Диндин сырткы көрүнүштөрүнө гана көңүл бурулуп калган. Жөн гана икаялар айтылып, диндин
турмуш тиричиликтик деңгээлдеги жагдайларына гана көңүл бурулуп калган. Чиркөөдөгү ичара чыр-чатак, бири-бирин саткан, жамандаган, атаандаш катары кабылдаган поптордун абалы жагдайды ого бетер оорлоштуруп жатты. Мисалы, Константинополь курчоого алынып, кулайын деп турган кезде поптор ичара периштелер аялбы же эркекпи деп катуу тартышып жаткан болчу. Осмон дөөлөтү кулап аткан кездерде да расмий дин өкүлчүлүк сакал сүннөт болуп эсептелиши үчүн ээктин учунан баштап өлчөш керекпи же жаактан баштап эсептелиши керекпи деп талашып тартышып аткан болчу. 9. Кеңселер сатылып алынып жатты. Коррупция ар тарапты каптады. Экономикага зыян келтирилсе да айыл кыштактар районго, райондор болсо округтарга айланды. 10. Өнөр жай, соода сатык жана айыл чарба генуялыктардын колуна өткөндүктөн нандын баасы өтө жогорулап кеткендиги үчүн бир кездерде каржы полициясынын уюму да түзүлдү. 11. Чынчыл ишкерлер жана элдин көпчүлүгү жакырчылыктын баткагына баткан сайын бийликтегилер менен жакшы мамиледе болгон кээ бир кедейлер тез эле байып жатты. 12. Айрыкча жогорку катмардагыларда диний сезимдин изи да калбай калды. Жашоо кызыкчылыгы үстөмдүк кылып, жаштар жоопкерчиликсиз жана көзөмөлсүз чоңоюп жатты. Динчил болуу, динди кармануу бул шылдың болчу. Коом кээ бирки византиялык жазуучулар мойнуна алгандай, оңдоп түзөөгө мүмкүн болбой калганчалык даражада бузулган болчу. 13. 14-кылымда Византиядагы экономикалык абал ушунчалык начар болгондуктан, Венеция сенатына керектүү аскердик инвестицияларды ишке ашыруу үчүн Византия сарайынын бардык бриллианттары күрөөгө коюлган. Бирок натыйжада 30 000 дука Византия акчасын карыз алышкан. 14. Интеллигенция батыштын маданиятынан баштап бүткүл нерселерине суктанган. Жогорку даражалуу чиновниктер менен байлар сокур кишидей Италияны туурап, Византиянын музыкасынын ордуна италиялыктардын музыкасы жаңырып, византиялыктардын тилинде эмес италиялыктардын тилинде сүйлөп калышкан. Жаштары Италиянын жаштарына окшоп жашоого аракет кылышып, аларга окшошуш үчүн тилин бузуп сүйлөй башташкан. Акыр аягы византиялыктардын ким экендиги бара-бара унутулуп баштаган. 15. Византиянын саясий адеп ахлагы сыяктуу экономикалык адеп ахлагы да кыйрай баштаган. Мухаммад аль-Фатих шаарды курчоого алар мезгилде дубалдарды оңдоп түзөө керек эле. Бул өтө курч маселе болчу. Оңдоо иштерин тендер аркылуу алган византиялык подрядчиктер мамлекети коркунуч алдында турса да, алдамчылык кылып, кээ бирлери акчаларды алып качып кетсе, дагы башкасы оңдоо иштеринде чириген материалдарды колдонуу менен өздөрүнүн келечегине чыккынчылык кылышкан. Жогоруда Жерар Вальтер келтирген себептер жалгыз эле Византияга гана тиешелүү эмес. Тарыхтан билгенибиздей, мамлекеттин жок болуусу же көз карансыздыгын жокотуусу ушул сыяктуу факторлордун натыйжасында келип чыгып жатпайбы? Мисалга, мусулмандардын эң өнүккөн Андалусия мамлекетин алалы. Испанияны багынган мусулмандар бул өлкөгө Андалусия деген ат беришкен. Испания 711 жылдан баштап мусулмандардын башкаруусуна өтүп, 8 кылым бою ислам өлкөсү болуп турган. Бул убакыттын ичинде бүткүл Европага илимдин нурун чачкан. Европалык падышалардын балдары Андалусия университеттеринде билим алышкан. Ал кезде Европада дин кызматкерлеринен башка окуп жазганды билген адамды табуу дээрлик мүмкүн эмес болгон. Андалусияда билим берүү иштери ушунчалык туу чокуга жеткен. Элдин дээрлик бардыгы кат сабатын жойгон. Андалусиянын экономикасы өнүккөн эле. Мамлекеттин борбору болгон Кордова дипломатиялык борборго айланып, толеранттуулуктун негизинде мечит, чиркөө жана синагогалар чыр-чатаксыз тынчтыкта жанаша жашай башташкан. Бирок убакыттын өтүшү менен өлкө алсыздады. Сырткы чабуулдар менен кошо ички конфликттерден улам кичирейип баштады. Акырында ыдырап кетти. Бул эки мамлекеттин ортодо жашап өткөнүнө карабастан, аларды жок кылган окшош факторлор бүгүнкү күндө да актуалдуу десек жаңылышпайбыз. Коррупция, кошоматчылык, трайбализм, ысырапкерчилик, адеп ахлактын жоголушу, бузукулук, көр сыяктуу батыш тарапты тууроо жана башка ушул сыяктуу көрүнүштөр биздин өлкөбүздө да бар экенин тана албайбыз. Улутту улут кылган анын улуттук өзгөчөлүгү, маданияты, тарыхы, тили жана дини. Византиялыктар сыяктуу башкаларды туурабай, башка элдин тилинде сүйлөбөй, идентификациялык өзгөчөлүктөрүбүздү сактап калуубуз керек. Айрыкча ааламдашуу доорунда муну жасообуз мезгилдин талабы. Мамлекет мени карабайт деп
Үйдүн бой жеткен эрке уулундай болбой, тескерисинче мен өлкөм үчүн, келечек үчүн, элим үчүн эмне кыла алам дей турган мезгилдебиз. Кайсы кесипти аркалабайлы милдетибизди так адилеттүү, ынсаптуу, абийир менен аткаралы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир хадисинде Алла бир кесиби бар жана ошол кесибин мыкты билген кулун сүйөт деп бекеринен айткан эмес. Мисалы, жөнөкөй эле мугалим болсок, балдардын жакшы билим алуусу үчүн колдон келген аракетти жумшайлы. Экономист болсок, өлкөнүн өнүгүүсү үчүн ошол багытта салым кошолу. Дарыгер болсок, абийир менен калктын ден соолугун чыңдоого далалат кылалы. Мен эч кайсы бир тармакта иштебеймин, үйдө балдар менен олтурган айыммын деген энелердин мойнуна эң чоң милдет жүктөлөт. Алар келечек муунга жооптуу. Өлкөнүн келечеги энелер өстүрүп жаткан балдардын колунда. Андыктан ар бир эне өзүн өнүктүрүп, эр жүрөк тайманбас өткөр жигиттерди, мээримдүү, абийирдүү кыздарды тарбиялашы керек. Кыргызстандын өнүгүп, алдыңкы мамлекеттердин катарына кошулуусун кааласак, жапа тырмак ар бирибиз өзүбүздү өнүктүрөлү, тарбиялайлы, аң сезимди өзгөртөлү. Соц тармактарда бекорпос бармак баатыр болбой, куру сөздөн аракетке өтүү убагы эбак эле келген. Биздин өнүгүү жолундагы эң чоң куралыбыз адам ресурсу. Ошондуктан ар бир инсан өзүн өнүктүргөндө гана күчтүү коом жаралып, өлкөбүз өнүгөт. Ата-бабаларыбыз жанын карч уруп жетишкен эгемендүүлүгүбүздү сактап, жаркын келечек куруу ар бирибиздин бүгүнкү аракетибизден башталат. Калгынын саны жагынан бизден 2-3 эсе көп болгон кээ бир улуттар эгемендүүлүккө дагы деле жетпей жүргөнүн унутпайлы, урматтуу замандашым.